Өзү талкалады жолду, иштетти жолду. Эми буга мэрия жасаш керек. Жок, кечирип кой. 300 метр асфальт неужели баса албайт? Уят эмеспи? Они миллионы зарабатывают, миллионы. Кара, муяктын оңдобойт. Көрдүңбү жолдун акыбалын? Сен өзүң ушул жолду талкаладың. Эми оңдоп кой да. Пайдаландың жолду. Туурабы? Мэрия кылыш керек. А мэрия эмне? Они миллионы зарабатывают. А мэрия что зарабатывает? От них эчтеме жок. Эко хауспу, кандай хаус болсо деле да. Мына жакшынакай жол болчу, жакшынакай переулок болчу. Силер мына жолду талкаладыңар, буздуңар, теперь өзүңөр оңдоп бергиле десем, эч кандай маселе жок деди. Мажитова Шарапаткан эжеге, Байкалга, Талантка, Сулайман группага алып келип көрсөткүлө. Мынакей, жасап атат мынакей. Булар өздөрү талкалады, өздөрү жасап атат, өздөрү бүтүрүп беребиз деп иштеп түшүндүрүп айткыла. Макулбу? Аккайым, булар мына асфальтка жардам берди. Асфальтка жардам берди. Өздөрүнүн жолу өздөрүнө пайдасы тиет бул жерденчи, асфальттын. Теперь мына Сулайман групп боюнча. Так, Замир Ипаевич, мына Сулайман групп боюнча Орунбек, Азамат архитектор. Бул жерде эки маселе бар. Эки маселе бар. Биринчи маселе, мына лотокту сразу ордуна коюп кетиш керек. Ооба. Ооба, лоток туура эмес коюлуп калат, сразу мына үйдүн сторону на коюш керек. Мунучу жол расширение боло берсин, а то эме болбой калат. Түшүндүң да? Лотокту ордуна койгула. Так, могу жолду Лермонтова, э? Лермонтова могу жогору жагын. Мына Сулайман групп өзү басыш керек. Сиз шаар куруу Орунбек, шаар куруу кайда жүрөт? Жок па? Макул, жок болсо мейли. Могу жолду бул өзү басыш керек, мына Сулайман группчу. Мына ушуларга керек да жолчу. А эмне үчүн булар талкалап, бузуп, талкалап койсо, биз жасашыбыз керек? Нет, ушулар жасаш керек да. Мына канча бул жерде миңдеген машина мусор алып чыгышты, миңдеген машина котлованда калышты, канча деген бетон кетти, могу жол талкалап бүттү да. А эмне үчүн эми биз басыш керек? Жок, алар өздөрү бассын. Түшүндүңөр, э? Дәурек Баевич, чакырып сүйлөшүңүз. Эгер жок, мен жасабайм дей турган болсо, анда сүйлөшөбүз. Макулбу? Мынабу ушул жолду тет эмеге чейин, Кара Вратага чейин бассын и могул жагында бассын. Мына могул жагында бассын. Түшүндүңүзбү? Могуну заборлорун алдыртып кой, алдырып дагы мына тетиги эмеге чейин бассын. Все равно бул дальше сатып алат. Булчу, бул өзүнө эле керек. Карасаң, бизге канча жол талкалады. Ооба, наркы эмеден, Горкийден наркы эмеге чейин, перекресткеден басып берсин. Кара, эч канча чыкпайт, 100 метр. Биягы 100, могул жагы 100, 300 метр чыгат. Көп болсо кетип бир 2 миллион сом кетет, анда деле кетпейт. Аны снос кылып беребиз, а? Все, давайте. В самом деле ушуларга керек да булар, туурабы? Жол ушуларды өздөрү эле коет. Ооба, булар өзү талкалады жолду, иштетти жолду. Эми буга мэрия жасаш керек. Жок, кечирип кой, эмне үчүн мэрия жасаш керек? Жасасын да. Бери дегенде ушул жерден бир 2-3 миллион доллар пайда табат бери дегенде, а нары дегенде кетип 5 миллион доллар пайда табат. Өзү деле туура түшүнүш керек да. Наоборот, булар өздөрү айтыш керек болчу: мен ушу жол жасап берейин, макул, жардам болсун мэрияга депчи. Макулбу? Модерн стиль, Шарапаткан эженин, Мажитова. Так, бул качан алат заборун? Салам алейкум. Арыктарды коюп, эме баштаса, кандай калтырабыз азыр? Булар тезде тротуарды оңдосун да. Тротуар талкалап койду, эл каяк менен басат? Могуну өткөндө айтпадык беле, кран алсын деп? Эл өткөрүп берген. Жок, муну светтерин өчүрбөйсүңөрбү? Светтерин өчүргүлө, суусун өчүргүлө, могуну ачып берсин тезирээк. Мына эл каяк менен басат, карасаң. Арыктарды эме. Эл басыш керек да булчу. Так, бүгүн светин өчүрүп койгула, макулбу? Укпаса, кара, мына талкалап бүттү могул жердин баардыгын. Анан. Могу жолду, бул азыр Алымбекова, туурабы? Алымбекова көчөнү могул жерден баштап, мына нары жагын, этек жагын, ылдый жагын басып бердик бизчи. Эми могу жогору жагын могу Шарапатка эжеге айтыш керек, Бажитовага, и могу фирмага айтыш керек, Байсал группага. Бассын да ушуларчы. Эмне үчүн булар талкалап койгон жолду мэрия басыш керек? Астана жок, баарын расходторун өздөрү төлөйт, баардыгын төлөсүн. Мынакей, канча чыгат? 300 метр чыгабы? 300 метр асфальт неужели баса албайт? Э, уят эмеспи? Бассын да. Мына карачы, мына они миллионы зарабатывают, миллионы. Кара, муяктын оңдобойт. Көрдүңбү жолдун акыбалын? Так, Замирбек, сиз түшүндүңүз э мени? Сиз, Орунбек, сиз архитектор и шаар баарыңар чогулуп келип чакыргыла. Мажитова эжени чакыргыла, Байсал группу. Байкал. Байкал групп, Байкал групп чакыргыла дагы, могу асфальт төшөп берсин. Мына могу эмени дагы, переулоктарды басып берсин. Э, булар өздөрүнө эле керек ушул жолчу. Жок, самом деле де бул жолду канча деген миңдеген машина мусор алып чыгышты булар. Биринчичи, мусорду алып чыгышты. Миңдеген машина котлованды казышты. Канча куб бетон кетти, канча куб кирпич, ой, канча штук кирпич кетти. Коммуникацияны өткөзүп. Коммуникацияны айтпа, бүт баарын ошолорун талкалап коюшту да жолдучу, талкалап. Унчукпай отурат. Э, унчукпай отурат. Э, уят да, андай болбойт де. Мэрия кылыш керек. А мэрия эмне? Они миллионы зарабатывают, а мэрия что зарабатывает от них? Эчтеме жок. Мына монтип талкалап койду да жолдучу. Могу да нормальный жол болчу. Мына карачы, мынакей. Могу столбаны айтып койчу, алдырып кой эмеге айтып. Кара, ушул жолду тетияка чейин оңдосун, түшүндүңбү? Могулар назысы. Мынакей, могу жолду тет эмеден, Курманжан датка энебизден Алиевага чейин, так, могул жагы тет эмеге чейин асфальтын төшөп берсин, макулбу? Давайте, работайте. Жумамедин, бизге бир квадрат коммерческий площадь либо квартира, эч нерсесинин кереги жок бизгечи. Строительный компаниялардын өзүнүн жолун оңдоп алышсын, өзүнүн жолун оңдоп беришсин. Тегери, допустим, могугачы, мына могу асфальт боюнчачы, бул 100% биз правпыз да, 100%. Бул эч жака барып жалоба кыла албайт да. Эгер жалоба кылса, айтабыз: «Э, сен өзүң ушул жолду талкаладың, эми оңдоп кой да, пайдаландың жолду», туурабы? Ал эмне үчүн жасаш керек анан бул? Иә, бүт спецтехника кирди, жолду талкалады. Эми анан кийин: «Жок, мэрия оңдош керек». Нет, извини, пожалуйста, эч кандай мэрия оңдобойт. Оңдосун ушулар баардыгын. Мына, көрдүңүзбү? Бул кайсы компания эле? Талант деген болот. Түшүндүм, компаниясычы? Мына, көрдүңүзбү? Мына, жол талкалап бүттү. Мына карачы, ушуларды дагы айтыш керек. Мына кара, Асранкулованын ылдый жагы бүттү, тетиги Алымбек даткага чейин. Мына Курманжан датка энебизден Алиевага чейин ушул жасап берсин асфальтты. Кара, мына кара, талкалап бүттү мына. Ооба, буларды дагы айтышыбыз керек. Экөө бир да, бул да ушунуку да. Мына кара, мына жайын кышын ушу крандар ушул жерде коет, жайын кышын. Мына кара, жол талкалап бүттү мынакей. Айткыла, түшүндүңөрбү? Эти перекрестоктон баштап Алиевага чейин асфальт басып берсин. Мына карачы, самый крутой дом. Бери дегенде бул жерден бир 3 миллион, 4 миллион доллар пайда табат бери дегенде, нары дегенде 5тен 7ге чейин табат. Жасас. А? Эко хаус. Эко хауспу, кандай хаус болсо деле да, но да ошол жер ошонуку. Ооба, могу полный ошонуку. Азыр могу жол да талкалайт булчу. Кара, могу чекеси талкалап бүттү. Мына кара, эчтеме жок жолдончу. Өткөндө лотокторду сен койдуң, эжеке, түшүндүңөр, а? Полный ушуну сүйлөшкүлө. Ошондо бизде мынабу Асранкулова бир, Лермонтова эки и Алымбекова үч, үч көчөнү полностью сүйлөшкүлө, макулбу? Жасабайм десе, анда башкача сүйлөшөбүз булар менен. Орунбек, мына жолду тетиги Аманат Сити жасап бере турган болду, сүйлөштүң да. Мына узундугу 400 метр, мынакей, полностью мына Аманат Сити жасап атат. Мына как раз ушул жолду биз пример кылышыбыз керек, пример кылышыбыз керек. Замирбек баевич, түшүндүңүзбү? Орунбек, түшүндүңөрбү? Ушул жолду биз пример кылышыбыз керек. Мынакей Аманат Сити, мен түшүндүрүп айттым аларгачы: тууганым, мына жакшынакай жол болчу, жакшынакай переулок болчу, силер мына жолду талкаладыңар, буздуңар, теперь өзүңөр оңдоп бергиле десем, эч кандай маселе жок деди. Все, булар өздөрүнө эле керек бул жол, мына өздөрүнө эле керек. Мынакей сонун кылып, мынакей асфальт төшөп берет. Ушуну пример кылып көрсөткүлө, макулбу? Всё, давайте. Аларын жылдырып беребиз. Ооба, салбаган жылдырып, мына подпорный стена коюп туруп, забор тосуп берет, наракы комокту алдырып бересиң. Ооба. Түшүндүңөрбү, Замирбек Башевич? Так, жеке Орунбек, ушул жолду тетиги Аманат Ситинин жетекчилери менен сүйлөштүк. Өздөрү жакшынакай кылып асфальт төшөп бере турган болушту, көрдүңүзбү? Тетиги Алымбек даткадан мына Курманжан датка энебизге чейин полностью татынакай кылып асфальтын төшөп, оңдоп берет, макулбу? Биз только Т Телекомдун столбарын алдырып беребиз, опораларды, могу опораларды жылдырып беребиз, болду. Калгандарын өздөрү полностью жасашат. И как раз ушул жолду тетиги эмеге, Мажитова Шарапаткан эжеге, Байкалга, Талантка, Сулайман Группага алып келип көрсөткүлө: мынакей, жасап атат, мынакей, булар өздөрү талкалады, өздөрү жасап атат, өздөрү бүтүрүп беребиз деп түшүндүрүп айткыла, макулбу? Эмне үчүн? Алейкум салам, ажеке, кандай?